Урматтуу айдоочулар, дөңгөлөктөрдүн буулары да келип калды, кудай буюрса, кышкы япошка, липучкалар. Өткөндө жаңылары келгенде да чыгарып берди элек. Буулары да келет депчи. Баардык размерлер келди мынакей. Бриджстондор бар, Дунлоптор бар. Кыскасы, баардык эле размер келди. Бул жакта вулканизация да бар. Автосервис Жоомартта, запчастьтар бөлүгүндө. Келип ушул жерден дөңгөлөк тандап ала бересиздер. Жакында дагы Гоформдун баардык размерин алып келели деп атабыз. Кыскасы, дөңгөлөктөн кандай размер керек болсо, келе бересиздер. Кыш келатат, туугандар. Ошон үчүн камданыңыздар. Кышында билесиздер, сыйгалак түшүп, кар түшүп баштаганда Бишкекте дагы дөңгөлөктүн баасын көтөрө баштайт. Андыктан эмтен эле жерге кар түшө электе, тоң түшө электе, сыйгалак түшө электе эле алып, даярданып, кышты, сыйгалакты күтүп туруңуздар, туугандар. А то вулканизацияларда очередь болот. Бул жакта келсеңиздер, жакшы размерлердин баары, жакшы протекторлордун баары тандалып кеткен болот. Кыскасы, эрте эле камыш керек экен, ушул кезде эле, жер кургакта. Ушундай туура кышында кычаганда, жолго чыгаарда, Бишкекке чыгаарда жол сыйгалак деп, анан ачып койчу магазинди, дөңгөлөк алайын, сеп барбы деп, пробка кылып жолдун баарын. Ошондой маселелер көп болот. Ошондой кеч камданган досуңузга жиберип коюңузчу ушул видеону. Эрте эле алып, даярданып турсун, туугандар.